29 октябрда Апрель медиасы журналист Юлия Кулешованын жеке маалыматтарын чогултуп жатканын жазып чыгышты. Билдирүүдө өздөрүн милиция кызматкерлери деп тааныштырган адамдар журналист тууралуу маалымат сурап жүргөнү айтылган. Буга чейин Апрель медиасынын дагы бир кабарчысы Олеся Цурикова тууралуу да ИИМ кызматкерлери издеген адамдар Дамкомго келип журналист боюнча суроо узатышкандарын маалымдаган болчу. Анан эле политклиника медиасынын журналисттери боюнча укук коргоо органдары маалымат топтоп жатышканы тууралуу билдирүү жарык көрдү. Тактап айтканда, аталган медианын жооптуу редактору Ырысбүү Кылычбек кызы, журналист Бектур Оргубаев жана журналист Адахан Аманатовдун жеке маалыматтары күч органдарын кызыктырып жатыптыр. Эмне үчүн укук коргоо органдарын ЖМК өкүлдөрүнүн жеке маалыматтары кызыктырып калды деген суроону беришиңиз мүмкүн. Ага жоопту ар бирибиз издеп биле албай жаткан кез. Биздин бир гана укканыбыз бул журналисттер бийликке карата сын материалдарды даярдашат эмиш. ЖМК өкүлдөрүнүн кандай материал жасаганына карабастан, эч кандай куугунтук болбой турганын президент Садыр Жапаров билдирген жайы бар эле. Бир журналисти аркасынан куугунтуктаган жокпуз. И куугунтуктабайбыз дагы. Же журналисттерди араң-арада бирөөнү куугунтуктап апарып допрос кылгандар барбы? Негизсиз. Жокпу бир жылдан бери. Мен бардыгын айтып атам. ГКМБга дагы, МВДга дагы, бардыгына, саясатчыларга дагы. Мейли кайсы журналист кимиңерди кантип каралап жазбасын, Кудайга коп койгула болду. Сотко да бербегиле деп. Мурдакы бийликти билесиңер да, миллиондоп сотко берип бир болор болбос сөз үчүн эле сандалып эле жүрчү эмес белеңер сотто. Кантип төлөйм эми деп эки жакка чыга албай калып эле. Андай болбойт. Журналисттерге куугунтуктук вообще кылбайбыз мындан кийин. Адилетсиздикти өз жон тери менен сезип, башынан акыйкатсыздыкты өткөргөн Садыр Жапаровдун айткандарына анда баарыбыз ишенгенбиз. Анын эле оптом-оптом активисттер, саясатчылар, журналисттер камалганын өз көзүбүз менен көрдүк. Ажообуз өз сөзүндө журналисттер эле эмес, жарандар дагы оюн эркин айтышы керектигин баса белгилеп жүргөн. Саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta açık жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып, ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Жарандар демекчи, акыркы күндөрү Нурлан Мотуев, Болот Дүйшөналиев жана Айтилек Орозбеков деген атуулдарыбыз камакка алынды. Нурлан Мотуев, Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиевтердин саясатын колдоп жүргөндүктөнбү же башка жагдайлар барбы белгисиз. Айтор үй камагына чыгарылгандыгы айтылды. Ал эми Жогорку Кеңештин депутатынын мурдагы жардамчысы Айтилек Орозбеков социалдык тармактардагы видеосу үчүн кармалып 2025 жылдын 1 январына чейин абакта калтырылды. Дагы бир активист жергиликтүү кеңештин депутаттыгына талапкер Болот Дүйшөналиевке Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан 31 октябрда эл арасында дежур статья деген ат менен таанымал кылмыш кодексинин 278 беренеси массалык башаламандыкка чакыруу боюнча кылмыш ишин козгоп камакка алынган. Урматтуу токтогул эли, мен бүгүн мынакей өзүңүздөргө айта кетейин, Жалал Абад шаарынын борбордук ички иштер бөлүмүнүн область боюнча башкармалыгында жүрөм. Бул жерде жарандардын укугун коргошу керек делген органдар депутаттыкка талапкердин укугун тебелегендей элести берди. Урматтуу кыргызстандыктар жана Токтогул шаарынын тургундары, алсак жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамында талапкердин статусу 17 беренеде көрсөтүлгөн. Анын 6 бөлүмүндө кылмыш жасаган жеринде кармалган учурларды албаганда катталган талапкер шайлоонун жыйынтыктары шайлоо комиссиясы тарабынан жалпыга маалымдоо каражаттарында расмий жарыяланган күнгө чейин борбордук шайлоо комиссиясынын макулдугусуз жазык жоопкерчилигине тартылышы, кармалышы, камакка алынышы же сот тартибинде салынуучу администрация жаза чараларына дуушар болушу мүмкүн эмес. Болот Дүйшөналиевдин укугу бузулуп жатканын борбордук шайлоо комиссиясы дагы билдирди. Ошондон кийин тагыраагы 4 ноябрда жарандык активист жергиликтүү кеңештин депутаттыгына талапкер Болот Дүйшөналиев эч жакка чыкпоо тил каты менен абактан бошотулганы тууралуу маалыматтар пайда болду.
Болот Дүйшөналиев Токтогул шаардык кеңешинин депутаты катары жергиликтүү көйгөйлөрдү көтөрүп жүргөн. Айрым бир бийлик өкүлдөрүнүн ишмердүүлүгүнө ичи чыкпаган жаран катары сын айткан жайлары бар. Анын социалдык тармактардагы кайрылуулары орунсуз экендиги боюнча ЛТР каналы манипуляция, жала, коомду адаштыруу, мунун баары кантип даярдалат деген аталыштагы чаккан материал даярдаганын көрдүк. Жалган маалымат таратуу менен маалыматтык манипуляция кылган учурлар көп кездешет. Ага бул жарандын видео кайрылуусун далил келтиребиз. Ал Россия Федерациясынан унаа алып келип, аны Кыргызстанга алып кирген. Бирок чек арадан өтүп жатканда унааны каттоо алган учурда талап кылынган негизги документтерди алган эмес. Менин аябай жөөлүү көйгөйүм бар. Жогорудагы материалды президенттик администрациянын маалыматтык саясат бөлүмүнүн жетекчиси Дайырбек Орунбеков өзүнүн Facebook баракчасына коюп пикирин да жазган. Дайырбек мырзанын баракчасынан 221 жолу поделиться болуп, 100 чукул комментарий жазылган. ЛТР материалы Дайырбек Орунбековтун баракчасына жарыялангандан 10 күн өтпөй, Болот Дүйшөналиев кармалып, камалып чыгышы жөн гана дал келүү же башка табышмактуу жагдайлар барбы? Дегеле Кыргызстанда эркин журналисттер, активисттер, блогерлер, айрым депутаттар сөз эркиндиги кысымга алынып, суракка чакырылып, ал тургай камалып калышкан жагдайлар бар экенин айтып келет. Бирок айрым чиновниктер биз өтө эле эркин болуп кеттик деген пикирде. Бизде тилекке каршы аябай эркин болуп кеттик да, өтө эркин.